Качанкы Абдышүкүр, Максат, качанкы аалымдар булар, динозавр. Аалым эмес булар, о илгерки адамдарга сабак өтө жүргөн адамдар булар. Мына Муратали, муфтий Мураталини мен өзүм айдаганмын. Чубакты мен айдаганмын дагы, мына да шеригим менен. Чубак ажекебиздин, устазыбыздын тырнагынын астындагы киринде дагы жарабайсыңар да, тең келбейсиңер дагы. Чубак, чубак деп сүйлөйсүңөр эки сөздүн биринде. Баягы дежурный трайбалист чалың сүйлөп атат. 89-жылдары биз ажыга 100 доллар менен барганбыз деп. 89-жылдар, билесиңби, заман кандай эле? Ар бир адам жумуш менен камсыз болгон ал кезде. Продукта кенен болгон магазинде алганга киши жок. 1 сомго өмүрүң өтүп аткан, 2 сомго той өткөрүп аткансың ошол мезгилдечи. Анан 100 долларга, 100 доллар ошол кезде керек болсо, азыркыдай эле авторитет болгон. 100 долларды ошол 89-жылдары кармагандар кармаган, кармабагандар ошол 15 тыйын менен өтүп кеткен. Азыр заман башка. Сага эмне? Же сен ошондой айныган чал болсоң, сен эле мээң иштебесе, сен эле тоок мээ болсоң, эмне, дүйнөнүн баары сага окшогон тоок мээби? Көзүңөрдү ачпайсыңарбы? Эшикке чыгып карабайсыңарбы? Айлананы карагыла. Дүйнө өзгөрүп атат. А силер ошол бойдосуңар. Экономика деген нерсе бар. Жылдан жылга, жыл жаңы, эл жаңы деген түшүнүк бар. Сага эмне? 100 доллар менен тура бериш керекпи? Кыямат болгонго чейин. Өзүңдөр ойлоп көрбөйсүңөрбү, чалдар? Азыр 100 доллар менен бир нерсе бүтөбү? А илгери бүтүп келген. Азыр заман башка. Азыр ал кездеги жашоо азыркы жашоо салыштырып болбойт. Адилеттүү болуп, калыс сүйлөгөнүбүз жакшы. Эй, Бакай, көзүңдү ач. Мусулмандар менен азилешпегин. Ансыз да мусулмандар кан жутуп, капаланып турат. Бир жагынан Баткен чыкты. Канча деген мусулман бир туугандарыбыз өлүп кетти. 12 жашар Мадина өлүп кетти. Оозун ача албай, орозосу менен кошо. Баткенде коголаң башталганда бир дагы трайбалист үнүңөрдү чыгарбай отурбадыңарбы? Кире турган жерге кирип алып. Кана ошондо этношниктер, ЛГБТ гана, трайбалисттер гана. Алжыган, келжиреген активисттер. Баткен тынчып калганда эми кайрадан мынтип чыгасыңар. Палестинада эмне болуп атат? Ар күнү миңдеген, миллиондогон адамдар өлүп атат. А силердин болсо эси дардыңар, саясат, бийлик, талашуу. Качан оңолосуңар? Качан адам болосуңар? Адам боло албасаңар дагы, Бакай.